Сапаралибек Мурзаев 30 жылдан бери авиация тармагында учкуч инструктор болуп эмгектенет. Ал Airbus H125 үлгүсүндөгү тик учак менен 2 жолу альпинисттерди куткарган. Баткен окуясында да зарыл адистерди жеткирип турган. Аталган учакта кесиптештери менен жылына 1 жолу машыгуудан өтүп турушат. Бул вертолетко учканга учкучтардын 300дөн кем учуу сааты болбош керек. Учуу убагында ар жыл сайын летчиктердин өзүнүн квалификациялык текшерүүлөрүн биз Airbus фирмасынын шеф пилоттору менен экзаменационный анан контрольный полетторун учуп турабыз. Ошолор 5 күн бул теория окулат, анан 6 саат практикалык текшерүүлөр, анан экзаменационный учуу тапшырмаларын учкучтар тапшырат. Заманбап Airbus H125 үлгүсүндөгү тик учак 2 миллион 730 миң еврого мамлекеттик бюджеттен сатылып алынган. Француз компаниясы тарабынан чыгарылган тик учакка 4 киши батат. Ичине атайын учууну эсептөө аппараты да коюлган. Ошондой эле 6000 метрден 7000 метрге чейинки бийиктикке көтөрүлө алат. Изготовлен и разработан для полета в горной местности. Airbus N125 тик учагы бийик тоолордун учуна чейин жете алат. Тагыраак айтканда, Жападан жалгыз Эверест тоосуна чыккан жалгыз тик учак ушул. Аябай үнөмдүү, жыл сайын техникалык кароодон өтүлөт. Заманбап үлгүдө болгондуктан учууга ыңгайлуу жана бардык шарттар каралган. Бүгүнкү күндө штатта 2 учкуч бар, бирок тик учакка 3 учкуч инструктордун учуусу макулдашылган. Заман талабына ылайык мамлекет тараптан 2 же 3 чет тилдерин эркин сүйлөгөн учкучтарды даярдоо аракети башталды. Ага ылайык эми тик учак айдаган учкучтарга бардык шарттары менен айлык маяналары дагы каралып жатканы белгиленди. Жакынкы күндөрү Кыргызстанга көлөмү чоңураактагы бир тик учактын келиши күтүлүүдө. Буга чейин мен айтып кеткендей, биздин вертолетчиктерибиз милдеттүү түрдө англис же француз тилдерин билиш керек. Себеби дегенде булардын окуткан жайы бул Франция, өздөрүнүн квалификациясын жана өздөрүнүн учуу сертификаттарын алар аякта защита кылышат. Аердеки болуп аткан бүт лекционный материал ушу 2 тилдин биринде окулат. Бул Кудай бурса мына экинчи вертолетубуз бул будан чоңураак болот. Вертолеттор бул баары европейский вертолеттор. Баасы аябай бийик. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин тик учагын ижарага алып колдонууга болот. Ведомстволук авиакомпания толугу менен коммерциялык болуп саналат. Ошондуктан жеке ишкер болобу, мамлекеттик же жеке компания болобу акчасын төлөп тик учакты өзүнүн максатына колдоно алат. 1 саат колдонуунун баасы $2300 түзөт. Сайрагүл Полотова, Элдар Анарбеков, ЛТР, Бишкек. Ассаламу алейкум. Тынчтыкбек Бобоев YouTube каналынын подписчиктери, кымбаттуу биздин мекендештер, ошондой эле мусулман бир туугандар, саламатсыздарбы? Мен сиздерге өзүмдүн экинчи розыгрышым боюнча толук маалымат берейин. Экинчи розыгрышта жалпы билеттердин саны 3300 дана, билеттин баасы 3000 рубльден. Экинчи турдан эң көп билет алганга 100 000 рубль приз бар. Экинчи турдан 1 билет алсаңыз, биринчи турдан 1 билет подарка берилет. Ошондо сиздер үчүн биринчи тур бесплатный өтүп жатат. Кандай бесплатный деген суроолор болсо, экинчи турдан 1 билет аласыз, биринчи турдан 1 билет подарка. Ошондуктан Тынчтыкбек Бобоев YouTube каналына достор менен бөлүшүп, подписка болуп, видеого класс басып, 1 билет алып омадыңызды сынап көрүңүз. Андай эмесе сиздерди приздер менен тааныштырайын. Жалпы приздин саны 507 дана, главный приз болуп Москвадан однокомнатный квартира, 3 миллион 700 миң акча конверттерге бөлүнгөн, 2 конвертте 500 000 рубль, 100 конвертте 10 000 рубльден, 200 конвертте 5 000 рубльден, тагын конверттерде акчалар бар, 2 машина коюлган. Ошондой эле YouTube'дан суроолор болуп жатат. Тынчтык оюнду канчалык таза өткөрөсүң, туугандарыңа берип койбойсуңбу деген. Кудай буйруса сиздердин колдооңуздар менен биргеликте билеттерди сатып бүтсөк, оюн күндү белгилейбиз. Келип оюнга катышсаңыздар болот. Оюн 100% таза өтөт. Билет алуу үчүн WhatsApp'ка жана Сбербанкка кошулган номерлерди экранын астына калтырып коебуз. Сиздердин бардыгыңыздарга ийгилик, бардыгыңыздарга омат. Zamanbap.kg Tartullayt.